Так, бүгүн менде мондай бир окуя болду да. Бир байкенин машинасын алып алып, точнее, жеткизип кой деди да. Машинанычы алып барган бараткам, көрсөм, аккумулятору слабый экен. Анан жолду билесиңер, Алматинкада пробка, именно ошол жерден өчүп калат атпайбы. Анан бул дагы сыноо да негизичи. Анан Аллах Таала именно мондай бир нерсе, сыноо келгенде, ошондо сенин реакцияңды көргүсү келет да. Анан түштү эле, мейли, буга деле Кудайга шүгүр дедим да. Анан туруп эле, арт жакта бир степ байкеде прикуриватель бар экен, ошону алып, от алдырып, дальше кеттик да. Жакшы бир таластык бир аке келип: «Экөөң болбосо кел, машинаңды сүйрөп салалы», — деп элечи, аябай жүрөк жылып калды да. Анан кетип баратам, кетип баратам, дагы деле Чүй Алматикада так ортосунда жанагы светофор барбы, ошол жерде да өчүп калып атпайбы, аккумулятор вообще эле слабый окшойт да. Анда дагы «Блин» деп, Кудайга шүгүр деген соң, анда дагы прям аркамда Hyundai Accentпи, эмне, ушундай машина бар го, ошол байкеде да прикуриватель бар экен да. Анан ошондо да от алдырып, кайра кетип каласың го. То есть мындай да, Аллах Таала деген ар бир адамга жашоосу негизи, ар бир күн негизи сыноо да. Просто аны биз кандай кабыл алабыз да, ошол эле нерсе. Аллах Таала именно мындай сыноо келгенде сенин мындай реакцияңды көргүсү келет да, мындай мени эстейт бекен же эстебейт бекен. Анан ошого жараша мындай акырынчык бересиң да. Ошон үчүн баягындай «караңгы түндүн аркасында жарык болот» дейт дегендей, ошо кимиңер эмнеден кыйналып атсаңар да, мындай билип койгула, өмүр бою ал нерсе менен өтүп кетпейсиңер да. Сөзсүз анын аркасында жакшылык бар, ал нерседен да силер өтөсүңөр да. Болду, ошол эле. Азыр мисалы машинасын бердим, Кудайга шүгүр, пешком үйгө басып баратам да. Көрдүңөрбү, ошол эле нерсе болгону. Аллах Таала бизден шүгүр деген нерсени эле күтөт да. Канчалык жок, жаман, кечке эле мага сыноо келе береби десеңер, Аллах Таала ошондой кылып берет да жашооңордучу. А канчалык шүгүр десеңер, Аллах Таала сен эмне шүгүр экенин билбейсиң деп, андан да жакшыраак нерсе берип коет да. А мурда деген сахабаларга сыноо келбей калса, сахабалар деген кайгырчу экен да, Аллах Таала мени жакшы көрбөй атабы депчи. Ошон үчүн мындай Аллах Таала сүйүктүү пендесине гана сыноо жөнөтөт, анан көтөрө ала турган гана сыноо берет да. Болду, ошол эле нерсе. Ассалам алейкум. Карызы барлар, карызыңардан эртерээк кутулуп кеткиле. Көбүндө ушундай болсо керек эми, мейли. Эмне, үшүп атасыңбы? Да, немного. Ошо айтпадым беле, жылуураак кийинип ал деп. Көрдүңбү, мен жылуу кийгем, шапка, курткамдан беричи. Ладно, это не проблема. Бүгүнкү күн жактыбы? Да, понравилось. Груша барганчы? Да, классно было. Тигин да Спасибо. кылдык э. Мгм. Сонун кафеге кирип чыктык э, жактыбы? Да, было вкусно. Аттракциондорго төртөөнү отурдук го, ал да жактыбы? Да, жакты, спасибо. Акчасын берип койсуң. Это шутка, блин. Ну тогда мы еще встречаемся, да? Да, еще встретимся. Да, еще встретимся. Ладно, я пошла. Ладно, я пошла. Ты пошла, Ариша. Оу. Я по тебе скучаю. Я так зол на тебя. Правда, зол за то, что ты сделала. Ой, ты. На себя тоже злюсь. Рилс Инстаграмдан чыгып калбады я. Ну тогда еще встречаемся, да? Ладно. Таң атпай ким келди, эй? Эмне болуп атасың? Эмне, ыйлаба, ыйлаба, эмне болду? Жакшы эле уктап атканда атам турдабай үйдү бузуп, кайра салабыз, накидной 19 күч барбы дейт. Ме, накидной ме. Ооба, ушунда, рахмат. Каяка? Болот, ачык турбайбы, шестигранник барбы, токой эке? Кана накидной? Мына. Ме. Алып келип берейинби? Эй, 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 каяка, каяка? Токой эке, последний раз. Жана мындай бураганда гырт гырт дейт го, зубной щетка барбы? Эй, трещотка эмеспи? Трещотка барбы? Эй, атаң айтчы, Планета инструментовго барып, бүт наборду алып алсын. Макул, токой эке. Токой эке. Эмне? Жаман соң байкаса, сизде кошуналар бар болсун, давайте. Түшө. Эй, токой, эй, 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 токой эке, токой эке, давайте. Байке, 14кө бериңиз эми. 15. Болуш 15. Эмне болуп атат, туугандар, эмне болуп атат? Ушуну? Ооба. Спорт эчпи, канча сурап атасың? 14. 14кө бер деп атасың, сенчи, канча деп атасың? 15. Жок, тууганым, антпа, антпа. Мына укам таза, мына машинаны көрдү, сыртынан айдаган жок, сыртынан эле сүйдүрүп калды, сыртынан эле сүйүп калды машинанычы. Ага эмес, буга эмес. 14 200гө бер, алам. Жок, тууганым, сен антпа, антпа. Мына ушул жерде ушунча элдердин арасында менин аброюмду түшүрбө. 14 200гө бер. Кой, антпа, антпа, антпесең, сен антпесең, мына 14 250, өлөм кетсин, бер. Жок, болбойт. Туугандар, кол чаап койгулачы, кол чаап койгулачы. Мына көрүң, сенин урматыңа кол чаап атышат. Мына акыркы сага да эмес, буга да эмес, мен бир сөз айтайын, э. Болсо болду, болбосо кетчи бир. 14 100гө бар, бар. Жок. Бар. Болбойт, жок. Кой, антпе, антпе. Тууган, сен мен канча коштуң? Ыраазы болчу, канча коштуң, айтчы ошону, канча коштуң? 14 400. 14 400. Жок, келчи, азыр сурап. Ыраазысың, 14 400гө ыраазысың? 14 500, бар, берке, 100 доллар бизде калсын, э. Туугандар, Албан Автотрейд, келе бересиңер, ушинтип машиналарды соодалашып сатып беребиз. Ассалам алейкум, Кутман ай, кандайсың? 5000 сом берип турчу, түштөн кийин берем, 2-3 сааттан кийин бересиңби? О, бересиңби? Бересиз да, э, меңиз акча берди, бересиңби деп каласың го. Кутман, ассалам алейкум. Мына жанагы алган 5000 сом, сен көпкө күттүрбөй эле берейин деп жатам. Жок, мен азыр ала албайм, азамат байке. Кандай ала албайсың, алынбы? Ама мен бир жума расчет болгом. Мен аркаңыздан чуркап, ортобузда семейный катнашты бузуп, сизге жаман көрүнүп, кайра кайра чалып, «Азамат байке, акчамды берип коесузбу?» дегенге мен ошого көнүп алгам. Мен азыр ала албайм. Азамат. Алдап атам мен сага, эй. Ал. Ала албайм мен азыр. Кандай ала албайсың, эй? Элестетсем, ата бабалардан бери келаткан салтты кантип бузабыз азыр экөөбүз? Бузбай эле коелу, уят эми, коебуз. Азыр экөөбүз бузуш керекпиз, бирөө бузуш керек да, оңолуш керекпиз да. Мэ, көп сүйлөбө, мэ, ал. Мен мындай кыяматта жооп берип, банкрот болгум келбейт да. Кой, оңололу, кыргыз элим, эмне болуп атасың? Кудай буюрса, баары жакшы болот. Кудай буюрса, баары оң болот. Ассалам алейкум, байке. Алейкум ассалам, кайра эле сенби? Ооба, байке, мен кайра эле. Мен мурда эми ырдап көрдүк, бийлеп көрдүк дегендей, азыр, байке, мен сай сай жусай, беш манты, капкан бышатсага нан. Э, бунун уйкашы, рифмасы жок го вообще. Жок, байке, зато главное курсак деп атпайбы, курсакчы. Азыр, байке, эмне кыл десеңиз, мен ошону кылганга даярмын да. Эркекче? Ооба, байке. Полный кыласың? Ооба. Үйдө стройка болуп атканда туалетке ачыш керек болот, жардам бересиңби? Сиз, байке, мен творчествомо антип залакаңызды тийгизбесеңизчи, мен буюрса жакында болуп кетем. Туалет каза албайм, кечирип коюңуз. А так, байке, меники сай сай жусай, всегда на связи, не давай, кет. Э, ассалам алейкум, кандайсыңар, үкөлөр? Жакшысыңарбы? Жакшы. Турасыңар, боп бош, жумуш жок. Турабыз, боп бош, жумуш жок. Э? Ооба. Эй, тур анда, учуп барып сен казан алып келе калчы Эсен байкеңкине. Тур анда, сен бар, учуп барып Эсен байкеңден казан алып Бол, келе. эй, бол, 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 о. Сен эме кыл, эй, барып казандын алдына койгучу бар, Майрасчыга барсаң берет, тур. Майрашеге барсаң, казан сурап алгыстын койгучу бар, мени сурап атат да, бар. Эмне болду өзү ага? Братан, мен жардам берем да сизге. Кайталайсың го кайра кайра эле. Сен жөн турбай эме кыл. Барып туруп тетиги солго бурулсаң, пескоблок бар, экини алып келе койчу, тур. А, жок, братан, мен бара албайм да. Эй, Сотрясение албадым, жакында эле оор көтөргөнгө болбойт деди врачтар азырынча. Болбой атабы? Анда Калыс байкеңкине барып 13-ключ сурап келе калчы. А, братан, билесиз го, ал мага бербейт. Өткөндө неметип кетпедим. Сиз барып келсеңиз, сизге берет го, душ барып келсеңиз. Сиз бара берсеңиз эми, братан. Менби? Ооба, барып келсеңиз, сизге берет да. Э, болбойсуң, мен бат баттан, братан, болчу, мен биякта күтүп турам да сизди. Үй, жайыраак ичсең, жайыраак, 0,5 көтөрүп алганыңды айтайын. Энең, братан, шекчитесиң го, эмне, суу жокпу? Жүр, алып берейин болсо. Эй, Жаман. Суу бар эле, просто суу жоктой болуп атат азырчы, мындай 0,5тен 0,3, 0,2ге өтүп калчудай болуп атабыз. Эй, алло, оу, жан, э, о, райондо эле братандар менен отурганбыз биякта азыр. Э, болду, эсин ондон өтүп барам сага, давай. Э, девушкам, братан. Девушкаңбы? И? Канчада? 18де. Койчу, эй. О. А ойлосоңчу, тилиң менен оозуңан айрылып калба. Э, давайте, мен тургандар. Братан, Кеттим, э, братан. Э, братан, э, бүгүн 10дон кийин эмне кыласың? Эмне болду? Мындай эле, братан, бир от души чакырып, бир сыйлап, питание алып берип коеюн деген го, братан. Койчу, эй, сен питание алып берейин деп атасың. Мисалы, мен азыр бошмун, жүр, азыр алып бербейсиң. Жок, кандай? братан, мен 10дон кийин алып берейин деп аткам да, атайын 10дон кийин. 10дон кийин барабыз, братан. Жаман эмесиңер, э, эмне эле, после пожара шумчук брачкаларым связьда. Жок, брат, именно биз питание алып берейин деп атканда пожар болуп калып атпайбы. Салам алейкум, байке. Алейкум салам. Могу ЦУМдагы подвалдагы байкелерге аябай чоң рахмат. Силер ушинтип жанагындай скрытый таланттарды раскрывать кылып, жанагы звезда кылып атпайсыздарбы. Бирөө. Бийледи, бирөө ырдады, бирөө мойнун кыймылдатты дегендейчи. Менде дагы талант бар болчу, ошону бир байкабайсыңарбы? Мейли, көрөлү, кана. Меники бирок, байке, стих да, стих айтам, боло берет да. Көрөлү. Фа, фа, до, ре, до, ре. Баштадык анда эмесе. Машинаң бар, айдоочулук күбөлүк жок. Сүйгөндөр бар, сүйүүсүндө түбөлүк жок. Кедейлер бар, байлыгы жок. Байлар да бар, байлыгы жок. Телефон бар, жалганга кишилер жок. Чалганга бар болсо дагы, алганга убакыт жок. Убакыт болсо, сенде тек телефон жок де. Эми ошондо канча сом болду реклама? Эми, байке, биз жаңынан чыгып келатабыз, эми анча мынча майдаланбай эле 300 сом деп атабыз. Так, моундай кылалы, сен могу 500 сомду ал. Ами, байке. Анан моундай да, сен скрытый талантың бар экен, аны дальше скрывать этип жүрө бер, э. Ами, байке, 500 сом берип жаман мен баалап кылдыңар го. Болду, байке, мен буюрса эмкисине келип раскрывать кылып, дагы эмкисине поэма айтып берем, э, поэма болду.